Hürmatlı Cemal. Aksa'da Çinli başta altıra. Üçte öltür. Çekiran, Cakşılar, ne kılıp durula, he, ballar, varınlar. Buca başta altır Çinli. Şu an ne kılıp, varınlar. Sakbol olup durula, he, ballar, varınlar, kavar. Hayda, hayda. Vay, vay. Bakırmağınız da ne? Bakırmağınız da, bakırmağınız da. Özünüz de bakırmağınız da. Başını öde kıl, başını öde kıl. Otur. Oy, otur. Canda barına. Canda birin oturgula. Kayakta kap gel, tazikten arasta ol. Hey, avtomat bergile! Hey, davay avtomat versin! Avtomat versin, davay! Avtomat bergile, davay! Bergile! Bergile avtomat! Ağla davay avtomatı! Ağla! Ağla, ağla! Автомат берсин ахыры. Не болды? Жена. Мен эселер бетте отурсаңар биз кандай үйгө барабыз? Ал неберлерди алып кеттиң анда балалар. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында Баткен облусунун Аксай айылында кайрадан ок атылганы угулду. Бул тууралуу Азаттыктан Баткендеги кабарчысы Жеңиш Айдаров билдирди. Анын айтымында октор Тажикстандын Ворухан клавы тарабынан атылып жатат. Атылган октон улам бир милиция кызматкери жабыр тартканы, ал ооруканага алынып кеткени кабарланды. Мамлекеттик чек ара кызматы болсо октор эскертүү катары атылганын, абал курчуп кеткенин ырастады. Мекеменин басмасөз кызматы жарадар болгон адам тууралуу маалымат такталып жатканын кошумчалады. Мамлекеттик чек ара кызматы 14 мартта түшкө чейин билдирүү таратып, кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаал салыштырмалуу турукташып калганын билдирген. Ага карабай чек арада эки тараптан тең адамдар чогулуп жатканы айтылган.